Сизди жакшы кылып койгон кайненеңиз болбодубу эле? Сөз түрдө бул жерде мен кайненемдин дагы салымы өтө чоң демекчимин. Бирок ошол эле учурда кайненем дагы биринчи жолу келин алгандыктан, жалгыз уулдун апасы болгондуктан дагы бир аз кызганыч сезимдери болду. Ошол жерде мен бул жерде ачык эле айтайын, анткени көптөгөн үй бүлөлөрдө ошол кызганыч сезимдин аркасынан дагы уруш талаштар чыккан. Бул тегеректе да сөздөр көп. Чындап эле ушул кызганыч аркасындагы болгон көйгөйдүн баягы энелик мээри менен баягы балага болгон өзүнүн таза сезиминен кайсыл чекке өтүп кеткендигин өзү байкабай калат экен. Туура айтасыз. Дагы. Анан бул жаатта ошол мен дагы өзүмдүн катачылыктарымды мен кийин түшүндүм да. Анткени эми биз студент кезинде болсо 19 жашында турмушка чыгып атсам, мисалы жоолук салынбай эле койбоймунбу деген сыяктуу нерселер менде болгон. Шым эле күйүп жүрө берсем эмне болот деген сыяктуу баягы түшүнбөстүктөн ошондой нерселерди кылып анан жоолук салын дей берет, анан шым кийбе дей берет деген сыяктуу менде баягындай бир аз ичимде карама каршылыктар болгон деп айтсам болот. Анан өзүм менен деле отуруп сүйлөшүп, анан жоолук салынбай койсом кандай болот деген учурлар да болгон. Анан ал деген уят, ал деген мындай, мындай деп айтканда мен баягы ачык айтайын, жаман көрүү сезимдери да пайда болгон да. Бирок ошол нерселерди мен убакыт өткөндөн кийин түшүндүм. Анткени азыркы учурда өтө түшүндүм деп айтсам болот.